Коронавирустун экинчи толкуну болорун күтүп жатабыз деп айтууга эрте, Үсөнбаев. Коронавирустун экинчи толкуну болорун күтүп жатабыз деп айтууга эрте. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйында саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Коронавирустун экинчи толкуну болорун күтүп жатабыз деп айтууга эрте. Бирок ал боюнча пикирлер айтылууда. Биз ар кыл жагдайга даяр болушубуз керек. Ал үчүн чаралар көрүлүп жатат. Кошумча орундарды түзүү, кошумча кызматкерлерди тартуу боюнча план бар. Дүйнөлүк банктын жана башка өнөктөштөрдүн гранттык программаларынын алкагында биздин бейтапканалардын даярдыгын күчтөндүрүү жана ал үчүн каражаттар каралган. Жасалма дем алуу аппараттарын алуу иштери жүрүүдө, деди ал. Белгилегисе, Кыргызстанда 26 апрелге карата коронавирус жуктурган 17 жаңы учур катталды. Азыркы тапта өлкөдө коронавирус жуктурган учурлардын саны 682 түзөт. Алардын ичинен 370 адам коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылган. Коронавирус жуктурган 8 адам каза болгон. Сиздин оюңуз боюнча айтсак болобу? Бул COVID-19 туу чокусунан аштыкпы? Буга жеттикпи же кийинки жумага кандай сиздин божомолуңуз бар? Бүгүнкү күндө ошол эпидемиялык абалга мындай көз жүгүртүп талдап туруп атабыз. Карап көргөндө ошо туу чокусуна чыкты дегендерден мындай биздин ушу Орто Азия республикаларында кандайдыр бир мындай туу чокуга чыккандай дагы оорулардын саны анда кескин түрдө көбөйгөн жок. Бул жерде деген кандайдыр бир мындай вялый вяло текущий деп коюп атабыз, ошого айланды да кийинки кезде жанакындай өтө көп кетип калбай дагы өтө мындай ылдый болбой бир калыпта деген ушул күндө жаңы COVID-19 учурларын биз таап жалпы санга кошулуп калып атат. Ошол эле учурда жанакындай бир эпидемиологиялык параметр катары бул оорудан жана каза болуп калгандардын саны да кескин көбөйгөн жери жок. Бул ушул бир кандайдыр бир региондук өзгөчөлүктөр болуп калгандай сезилет. Ошол эле учурда биздин республиканыкын алганда дагы ошондой эле шарт болуп атат. Кандайдыр бир мындай локальный бир характер болуп атат да. Ошто мына бийиктеп туруп атат, Жалал Абад мынан арында бир аз эпидемиялык абал курчуп турган кези болуп жалпы мындай бир беткей эпидемиялык абалдын мындай өрчүшү деген байкалбай ушу ар кыл тараптуу болуп турган кези. Ошон үчүн мааракеге прогноз алганда ушул ошондой эле локальный жана мындай региондуу бир баа бергенге туура келип жаткан учур азыр. Сиз жогоруда айттыңыз, ушу бүгүн 5 жаңы дарыгер COVID-19 илдетине чалдыкты деп. Алардын ичинде бул үчөө Бишкек шаарындагы 3-чү эмкананын дарыгерлери эмеспи? Да, ошол үчөө, ушу 3 дарыгерибиз ушул 3-чү ЦСМ-ден болуп атат. Дарыгерлер борборунан баягы алгачкы эпидемиологиялык талдоо жүргүзүлүп аткан учуру. Ошондо ошол жанакындай кызматына байланыштуу болуп атат. Ошол жанакындай мобилдик бригадаларда иштеп жанакындай контактыларды карап отурган оорулар менен дагы кездешүүгө бир шарттар келип калды болуш керек. Ошол себептүү ушу мына бүгүнкү күнү жугузуп алып биз дарылоого алдык буларды. Ушу белгилүү болгондой ушул Ош, Жалал Абад жана Баткен областтарында ушу дарыгерлердин COVID-19 илдетине чалдыккандыгын аныктоо үчүн Бишкектен атайын комиссия кетти эле, ошол баягы иликтөө ишин жүргүзүп келишти деп билебиз. Алар кандай чечимге келишти? Бул маселе деген мындай кененирээк коюлган жанакындай ошол жерде деген мындай кандайдыр баа жүргүзүү үчүн барышкан ушул жанагындай ушу тобокелчиликтин факторлору болгон, ошол жерде кандай деңгээлде ошол риск болгон, ошол жерде эмне шарттарда жанагындай жугуп калышы мүмкүн деген атайын ошол изилдөө жүргүзүп ошого деген бир тезирээк баа берип туруп булардын ушул группалардын деген биз максат койдук эле, келип бизге тезинен деген жанагындай рекомендация бергиле. Биз ушул абалдан тезирээк бир кандайдыр бир корректировкаларды киргизип тезирээк ошо жумушка деген мындай таасирлүү биздин буйруктарды чыгарып тез
ушу алдын ала иштерин көрүп коюшубуз керек деп жиберилген. Бул бир эле группа эмес болчу. Түштүк регионго да бир группабыз кеткен. Бул Бишкек чүйдө дагы өзүнчө атайын группа иштеп, Нарынга, Атбашыга дагы атайын ушундай топтор жиберилген. Алардан келген жанакында жыйынтыктар менен деген бүгүнкү күндө толугу менен ошол улам жанакындай биздин координаторлорго жер жердеги ушу медициналык мекемелердин уюмдарынын жетекчилерине жанакындай талаптарды коюп ушул рекомендацияга жараша бүгүн иш алып барып атабыз да. Ожидается ли вторая волна в Кыргызстане? И если такое возможно, то готовят ли больницы, чтобы принять большое количество больных, закупают ли ИВЛ аппараты и так далее? Да, на сегодня говорить, что мы ожидаем вторую волну, наверное, немножко преждевременно, но такое мнение имеет место быть, так скажем. Есть и наши разные сценарии развития событий, поэтому мы должны быть готовы к разного характера сценариям, поэтому меры предпринимаются. У нас есть и план разворачивания дополнительных коек, привлечения дополнительного персонала. Соответственно, на сегодня в рамках грантовых проектов Всемирного банка, других наших партнеров, вопросы подготовки, повышения готовности наших стационарных баз, они все рассматриваются, заложены для этого средства. На сегодня идут закупки, процесс обеспечения, в том числе и вопросы закупки ИВЛ-аппаратов. Жакында Стамбулдан жана Новосибирсктен келгендердин арасынан 2 киши да коронавирус алыкталды деп айтылды. Эмнеге алар менен бир учакта келген адамдардын баары обсервацияга алынган жок? Бул бизде четте турган бир топ бир нече мекендештерибиз бар. Ошол биз өзүбүздөн кайра мекенине келебиз деген аракеттер болуп атат. Ошо тобокетчилик бийик болуп атат. Алар дагы ошол жерлер жерден чогулуп ошол Турцияда отуруп калышты, Дубайда отуруп калып атышат, мына Новосибирскте да бир канча бир топ күн, бир нече жума ошол жерде туруп, мынанан бир баш жол ачылганда, шарт келип калганда ошо бизге келип атышат. Буларды тосуп алганга биз толук алдын ала баягы иштерди даярдап, иш чаралардын баарын даярдыкта тосуп алып атабыз. Булар келери менен деген ушу обсервацияга жаткызылып жатат да. Баягы тобокелчилик бийик болгондон кийин арасында деген ушундай бир жугузуп алып, коронавирусту жугузуп, билинбей жүрүп алгандар болбосун деп баардын чогу ошол обсервацияга жаткызып алып, ошол жерден тыкыр медициналык кароодон өткөзүп, мындан тышкары лабораториялык анализдердин баарын алып, ошонун жыйынтыктары чыккандан кийин анан жанакындай толук маалыматтарын алып, анкеталарын түзүп, ошол жерге жанакындай мобилдик тиркемелердин баарын бекитип берип, андан кийин анан чыгарабыз. Мына ошол Анкара, Стамбул, Бишкектен келген 211 жаран келген, ошону текшергенде деген ошонун бирөөсүнөн деген жанакындай положительный баягы чыгып, аны сразу биз инфекция ооруканасына которуп кеттик. Мындан тышкары жанында болгон контактылардын баарын баягы эсепке алынып, бул өзгөчө медициналык кароого коюлат. Мындан тышкары баарын текшерип болгондон кийин баарын тең ошол республикалык штабта дагы муну айтып турабыз, кайсы областка канча адам кетти. Анткени аларды дагы атайын жанакындай транспорт менен камсыз кылып, ал жерге автобустар бар жана микроавтобустарды коюп, баарын тең жанакындай уюшкандыкта жеткизип берип, ошол жерге үйлөрүнө жеткизип, ошол эле учурда кайрадан ошо медициналык кароого коюп, ошонун артынан жанакындай үй карантинде отурушат булардын баары. Мындан тышкары мына Новосибирсктен да келип учуп келген, булардын баары да каралып атат. Мындан тышкары акыркысы ошо Стамбулдан 351 жаран келди. Баарын тең ошо Бишкекте даярдалган обсерваторлорда келип текшерүү учурунда бүгүнкү күнү мына 351 тең лабораториялык тастыктоодон өтүп таза деп чыгарылды. Азыр жалпысынан 143 жаран азыр
ошол жерде күтүп жатат. Транспорт келгенде булар дагы областтарга кетет. Мына бүгүнкү күнү 8 үй шарты мындай карантин койгонго деген шарты келбей туруп атат. Азыркы күндө ошол обсерваторда туруп атышат. Бул буларды мындан аркысы кандай болорун биз ошо чогуу чечебиз. Мына Бишкекте 128 калып атат. Ош областына 28 кетти, Чүй областына 86, Жалал-Абадка 35 кетип атат, Ысык Көлгө 28 кетти ошондон, мына Таласка 15, Нарынга 14, Баткенге 19 бизден ошо келген жарандар үйлөрүнө жеткизилип жаткан учуру бүгүн. Баары тең ошо медициналык жанакындай мекемелердин жетекчилери список менен кабыл алып, ошол жерде калган жанакындай кароодо медициналык байкоо жүргүзүнүп, барын колго алынат. Может ли ПЦР-анализ показать, переболел ли человек ранее? На сегодня ПЦР-анализ не может дать этот результат. Для этого применяются другие методы исследования. Поэтому насчет переболевших мы тоже сейчас прорабатываем эти вопросы. Как только к нам поступят соответствующие реактивы и соответствующие анализаторы, мы получим возможность на этот вопрос тоже ответить. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио көрөрмандар, сиздерге Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсүнбаев Нурболот Төлөшович маалымат берди. Бүгүнкү биздин түз эфирди ЛТР, Алатоо 24, КТРК, Пирамида 5-нчи канал, облустук медиа борборлордон, Ош ТВ, ынтымак ТВ, ЛФМ 1-нчи радио, Кыргыз радиосу, Минкай ФМ, Арал ФМ радиолорунун, ЛТРнин Ютуб каналынан, Фейсбуктан, Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство 1-нчи радионун баракчаларынан, ошондой эле Кабар улуттук агенттигинен дагы көрүп угалдыңыздар, көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.